Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары! 18 апрель 2025 жыл. Саламатсыздарбы? Банктарды көрүп алыңыздар, кандай болуп жатат банктарда рубль 18 апрелге карата. Анда кеттик. Баягыдай эле тырс тырс лайктардан сындырып көрүңүздөр. Эко Исламик банк, бул жерде доллар 87 сом, мынакей, көрүп алыңыздар, доллар да түшүптүр алынышы. Евро 98 сом 15 тыйын, рубль 1.05, сатуу 1.08, казак теңгеси 0.116. Туугандар, Айыл банк. Айыл банкта бир АКШ доллар 87 сом 10 тыйын, бир евро 80, 98 сом 70 тыйын, бир рубль 1.045, сатуу 1.08. Достор, обменкалар боюнча тартканбыз эртең менен. Көрсөңүздөр болот кирип. Бирок бир аз түшүп калыптыр. Брендти көрсөтүп коеюн, мынакей. Бул нерсе ойноп турат, өзүңүздөр билгендей. 1.065 болуп калыптыр. 1.06 жарым тыйын кыскасы. 1.07 болчу эртең менен. Финка банк, доллар 87 сом ровно экен. Евро 98 сом 30 тыйын, рубль 1.05, сатуу 1.09. Банктар аябай төмөн алып, өйдө сатат, достор. Банкты көрүп алыңыздар. Байтушун банкта доллар 87 сом 20 тыйын, евро 98 сом 20 тыйын, рубль 1.05, сатуу 1.08.